Урматтуу кыргыз эли, биз Өзгөн районунун Чымбай айылынын тургуну болобуз. Биздин ушул укабыз Рыскулов Арзыбек ушундай гепатит, цирроз, Б, Д оорусу менен күрөшүп жатат. Ошого биз буну операция кылдырып, боор алмаштырганга көп каражат керек болуп, сиздерден жардам сурап атабыз. Жардам колуңуздарды сунуңуздар, биз сиздерге кайрылабыз. Мен өзүм донор болуп, ушул укамдын жаркын өмүрүнө жардам берген атабыз. Ошондуктан сиздерден көп суммадагы каражатка жардам берип коюшуңуздардан суранабыз. Алдымдан азгырып чакырдың ай, алдыңкы жаштыктын жазындалай. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Бул чыгарылышта баардык биздин мекендештерди, биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун катталуучуларынын баардыгын, сиздер көрүп тургандай эле, биздин мекендешибиз, Өзгөн шаарынын тургуну Рыскулов Арзыбек инибизге жардам берүүгө чакырабыз. Сиздер көрүп тургандай эле, биздин баардык мекендештерди, кайрымдуу боорукер мекендештерди жардамга кол сунууну суранабыз. Сиздердин ар бир тыйыныңыздар, ар бир сомуңуздар бизге чоң жардам болот. Андыктан келип колдоп коюңуздар. Аллахым ушул жигитибизге, досубузга, инибизге шыпаасын берсин. Алдымдан.